Assalamu alaikum kızlar. Менде өзүм үчүн сонун ачылыш болду. Анткени мен тазалыкты жактырган, бирок уборка кылганды жактырбаган айымдардын катарына кирет элем да. Азыр менде ушундай период болуп атат, ушундай учур болуп атат. Адамга, аялга керектүү сапаттарды жашоого керек болгон приоритетке биринчи койгон тазалык, дисциплина, тайм менеджмент ошол нерселерге маани бөлүп атам да. Минимализм. Анан бул жашоомдо ушул процесстин ичинде кече жаңы ачылыш болду. Тазалык кылганга менин каалоом жок болгондо каалообузду арттыра турган булактар бар да, источниктер бар. Ошолорду таап аткарышым керек экен да. Анткени биздин мээбиз, напсибиз жыргап эле курсагын тогузуп жаткысы келет да. Ал учурда эле болду. Мисалы жатып бала мененчи, бала деген шулто бар да бул жерде. Ошол передачаны көрүп менде ушундай инсайттар болду да. Демек муну мен түшүн керек турбайбы, деген түшүн керек деген турбайбы деп. Ошол эле учурда менин мээм аны кабыл кылып конспект кылып атат. Шүгүр да менде кандай процесс болду, ошол видеону көрүп кайра тазалыкты көргүм келди, кантип жасаларын билгим келди. Адам айтат го, билбеген нерсесинин душманы. Мен дагы ошол билбегеним үчүн душман болуп, уборканы жактырбай жүргөн окшойм деп ойлодум да. Бул видеолордун, усулдардын, каалоо тилегимдин мындай чоңоюшу, билимимдин чоңоюшу менен мен эки комнатамдын обоюн, эки кухнямдын обоюн жууп чыктым. Ал боюнча да, обойду да кантип жууш керек боюнча азыр кааласаң бүт бар интернетте, ютубта толуп тура экен да. Сен эмне ошол нерсени каалап, издей билишиң маанилүү экен да бул жерде. Анан аларды жууп тазалап, обойду кантип жууш керек боюнча да көрүп, чындыгында эле сонун результат болду. Өзүмө шүгүр дедим, анткени менин деңгээлимен бул нерсе кыйла жаңылык болуп, жогорку деңгээлге чыга алдым да. Анан Кудайга шүгүр, биринчи ошол возможности берген үчүн, анан акылыма дагы мындай, өзүмө дагы ыраазы болушум керек, потому что мен самооценкамды өзүм көтөрүшүм керек. Анан шүгүр дедим, анткени ошол акылым менен издеп, ушул нерсе маанилүү экенин түшүндүргөн Аллахка, түшүнгөн мээме дагы ыраазы болдум да. Демек ушинтип жасасаң болот экен депчи. Болбой жаткан болсо, бул нерсени каалоону арттыруучу жолдорду издеп табыш керек экен да. Анан ошол боюнча кызыгып калдым. Демек муну бүтүш керек экен. Диванды кантип жууш керек экен, айнекти кантип жууш керек экен деген сыяктуу менде дагы суроолор пайда болду да. Суроонун артынан суроо. Демек бул эмне? Сен ошол жашооңду жеңилдетиш үчүн бардык усулдарды, методикаларды изилдеп көрүшүң керек экен деген. Биз азыр интернетти жаман деп атпайлыбы? Интернет жаман, баары эле телефон чукулайт. Телефондо жаман нерселер, ТикТокто жаман нерселер дейбиз. Бирок ошол жаман нерсенин тыйындын да эки тарабы болгондо, жаман нерселерди көбүрөөк көрүп атабыз. Эмнеге жакшы нерселерди көрбөйбүз? Бычак деле мисалы, бычакты туура колдонушуңа байланыштуу да. Ал туура колдонсоң сонун даамдуу тамактарды жасайт, бирок туура колдоно албасаң жаман жолдорго алып барат да. Ошондой эле биз интернетте дагы туура колдоно алышыбыз керек экен бул жерде. Жашообузду жеңилдеткени, пайдалуу нерселерди үйрөнгөнү, эң сонун бир немат дегим келди да. Барыңыздарга жашооңуздарды, өзүңүздөрдү таанууда жакшы бережеликтерди каалайм. Өзүңүздөрдү таанып, мындай жан денеңиздер менен ушул сонун турбайбы деп рахат алып жашооңуздарды каалайм.